Талкуулап койгондо, мынакей, биринчи променад. Мындай променад негизи БЧКнын суусу күз, кеч күздө азайганда мына моундай эме кылабыз, бетонировать этебиз да. Пока мындай насыпь кылдык, бирок мынакей променад. Бул жерде өзгөчөлүгү, биз деген чексте эме койдук, камыштар чыкпасын деп бетон куйдук, анан только. Биякта велодорожкасы менен велодорожка, анан ар жагы жол, анан кийин эмеси, тиги стоянкасы. Мына негизи башында болгон мындай көрүнүшү, билесиңиздер да, трудовой резерв ушундай болуп кеткен да. Эң акыркы калган могу болчу, буякта борцовский зал болчу да. Калган мына суунун чеги, азыркы суунун чеги. Мурунку. А мына жаман болчу да могундай. Бул болсо эмени Ала Арча, Аламедин суунун муңуктарды, анан негизи түздөп атып, бирок моундай бактарды, чоң бактарды калтырдык, мындай эмелер болсун деп калтырдык да. Анан мына азыр көрүнүшүбүз, бул уже бизден эң негизги жол, променад, парковочный месталар. А бул болсо Ала Арча. Негизи баш аягы 17ге жакын километр болуп атат бизге өткөрүп берген суунун нугу. Аламединдики эле 15 километр. Анан биз мына тазалоо иштерин 11 километр. Полностью мына тазалоо иштерин бүтүрдүк. Мынакей, 55 000 тоннадан ашык бул таштанды чыгардык да. Анан негизи мынакей биз бул ишти дагы улантабыз. Анан мынакей бул ботсад, мен сизге өткөндө айтканым, мына баягы ушундай променад биякты дагы. Анан бияктан жашоочулар, мен сизге өткөндө айттым, негизи 15 метрге кирет да. Анан алар суранып атат, бир 12 метрге чейин кирсеңер, биз анда эмелердин акчасын төлөп берет. Негизи бизде мына мондай, бул уже полностью эгер эмес, мына ала эме Карагач. Ар жагы комсомольский, пионерский. Жасап атышабы? И аларды азыр биз ошо эме документтер, бул дагы отопительный окуясы бар, аны сизге керек уже маалымат берип. Бул болсо жанагы 3000дик эмеси, тиги көрүүчү жайы менен, бүт жайлары менен. Футбольный полясы ФИФА 4кө ылайыкташтырдык, негизи талаптарына толук жооп берет. Бир гана өткөндө күн ысыкта кичине сээп алдык эле, чөбүбүз бир ооруп, бир эметип атып, бирок азыр өз ордуна келип атат. Баяктагы кабинеттер баары жанакы прессага берилип, маалыматтарды берип жана пресс конференция өткөргөнгө. Бүт кондиция, система кондицирования, вентиляция баары бар. Улыбочку. Алыстар бөлмөсү экен, э? Бул эмес, раздевалкасы биякта, Душ, естественно. Баары менен да, баары бар. Бул полностью тренажерный зал оборудованиясы менен. Бул деген жанагы эң сапаттуу эмесин алдык компанияны. Бул жерде мынакей эмелер биздин, в принципе, түз легкий атлетке, анан жанагы футболисттерге бүт мына велосипедтердин эмелерин койдук, беговой дорожкалары. Анан тиягында ошондой эле эме, раздевалка. Футболисттер үчүн өткөн экенсиңер. Көбүнчө футболист эми бизде. Эмелер аз эмеспи, тренажер? Жок, азыр битти. Анан бияк ушундай эле бизде тоже раздевалкалары, санузел эмеси. Бияк уже кофейня эмелери, мындай кирип, эгер Онунда футбол көрсөтүп аткан, э? Көрүп, бияка балконго чыксаңыз болот, оюндарды көрүп ушундай. Бул жерге футбол да уюштурса болот экен да? Болот. Кыштын күнү полностью система отопления бизде төрт котелдон турган газовый эмени кылдык. Кыштын күнү да футбол уюштурсак болот экен бул жерге. Бул жерде бул күрөш секциясы. Биз негизи эмгек резервине келгендечи, чын айтканда, биздин оюбуз боюнча муну бөлүп бөлүп эртең жок кылайын деген ой болгон, потому что ушундай акыбалга алып келиш эми. Туура эмес. Анан эң акыркылар ушулар калыптыр, күрөш залычы кайтарып тургандар. Анан биз куруп баштаганда биринчи убадабызды бир залды силерге беребиз дегенбиз. Жасап. Эң ушул залды жасап беребиз деп. Булар өздөрүнүн бир эки тренажерин алып келишти, тренажерлорун, өздөрүнүн эмени, машина турган эмелерин, бирок момундай шарт түзүп берди. Бүт эркин күрөштөгүлөр бул жерге келесиңер. Бул жерге биз эркин күрөш. Значит, базасы кайда болот экен булардын? Старший болсо, бияка Айтып кел. Ийгилик болсун, жакшы заниматься этип. Биякта сырттагы кичине аянтча, бул футбольный. Биякта полностью мондай асфальт кылып. Туура эле болду. Пожарный эме кылдык, пожарный. Плюс жакка баскан болбойт да мындай жерде. 3 жылдан кийин уже көтөрүлө баштайт, сыйрылып, анан куму чыга баштайт. Биздин кичинекей алганын эмелери, балдары Ташкентке барып медаль. Малая команда. Первый болду. Эки, үч. Саламатчылык, баатырлар! Мына Кыргызстандын келечеги силерсиңер, э? Жакшы ойноп атасыңарбы? Келип жакшы ойноп алганын кичинекей командасы да. Будущий. Алга салып. Ийгилик, жакшы, жакшы тренировка. Возможно, полностью бияк. Баскетболисттерби? Бияк воркаут зона, воркаут зона, баскетбол, стритбол баары ушул жерде. Буларга өзүнчө сырттан дагы раздевалка, душ, бүт эмелер бар. Саламатчылык, жакшы. Саламатчылык! Бияк Кыргызстандын келечеги, будущее Кыргызстана силерсиңер. Кел, туруп. Так, ребята, на меня. Гостиница. 143 орун. Бизде үч этаждуу. Негизи ичинде столовый, прачечный, душ, банясы бар, баары ушул жерде баары. Короче, ичине кирип кетти, бүт баары. Всё, бар. Бассейн? Бассейн жок. Маданиятты. Бул биздин футболкабыз, негизи команданын. Жүрөгүнө алайын, э, мындай. Бул столовый. Столовыйда уже тамак станция өткөндө уже бир жумадан бери биякта жашап атышат. Жакшыбы кухняңар? Бирок даяр экен, э? Буларды биз Эки команда жеп атат да бияктан. Номерлер. Мына мондай система кондиционирования. Общий бар. Общий бул да. А муну если өчүргүсү келсечи, бул комната өчүргүсү? Жок, бул регулировать этип беришет негизи, анан кийин мына биякта бар да датчиктер. Жерден өзүлөрү өчүргүсү. Негизи биз современный гостиницалардын эмесин алдык. Ошолордун мынакей мындай коридорду карасаңыз көрүнөт да, мынакей бүт номерлери менен ушу Себе. Биякта бул эме. Монча. Раздевалка. Бул женский, мужской өзүнчө. Өзүнчө бар. А биякта да 11 киши бир команда бирге экен, жакшы экен. Мына бул естественный поле деп тренировка кылып атышат. Биякта естественный поле бар. Бул алган командалар да. Бул алга бар экен, бар и алга. Нурлан, кел, бул биздин подрядчик. Алейкум ассалам, айта бер. Түшүнүктүү эми, бул эскиси, буягы жаңысы, а? 2 жылда бүттүңөр, э, ушуну? Бир жылда. Бир жылда. Эме, май айында биз курулуш иштерин баштаганбыз, 24-жылы майдын аягында бүтүрдүк. Анан июнда ачылышы болуп, ошо кичине майда чүйдө иштер менен алек болдук. Молодцы, жакшы жасапсыңар. Добротный жасап. Отлично. Сонун. Биз даже айтып атабыз. 50 жыл, 50 жыл турат. 30 жыл крайний случай.